Ассалам алейкум, бир туугандар, арыбаңыздар. Мына, 2024-жылдын 17-апрелинде Кыргыз Республикасынын Президентинин иш башкармалыгынын Мамлекеттик ипотекалык компания ачык акционердик коому тарабынан Каракол шаарына турак жай комплекс курулушун баштоо салтанатында Кыргыз Республикасынын Президентинин иш башкаруучусу Түмөнбаев келечек муундарга кайрылуу мезгил капсуласын салды. Мезгил капсуласы 100 жылдан кийин ачылсын дейт. Мына, достор, жакшы жаңылыгыбыз ушул. Өзүңүздөр билгендей эле, мына ушу Тельман Гоголь жагында бизде ушундай чоң кең резервде, Каракол шаарынын резервинде жер участкалары, кең талаалар бар болчу. Мына бул жерге, достор, ипотекалык үйлөр салынып башталган. Мына бүгүн капсула салынып, старт башталды, достор. Учурда мынакей биринчи котлованы казылган кез. Өткөндөн бери бул жерде разведка иштери жүрүп, жердин грунтунун ушу строительство кыла турчу, боло турчу жерлердин баарын байкап, иштердин баары жүргүзүп аткан, разведкалардын баары. Мына бүгүн ушундай жакшынакай иш чара старт берди. Кыскача көрсөтүп кетсек, мына биякта жилой комплекс Каракол, тогуз кабат үйлөр, достор, тогуз кабат үйлөр. Бул жерде мектеби болот, мечити болот, бала бакчасы болот, баардык структурный, функциональный, жашоочуларга керектүү нерселердин баары болот экен, кудайым буюрса. Мына биякта дагы озеленениясына көңүл бурулган. Мына кадимки сонун кичи райондордой болот. Ошону менен айта кетчү нерсе, тогуз кабат үйлөр Каракол шаарында эми мына жаңылык болот деген ойдомуз. Себеби буга чейин СССРден бери келаткан бизде беш эле этаж үйлөр болчу. Ал эми азыр болсо мына жаңы заманбап тогуз этаж үйлөр каралыптыр. Кудайым буюрса, мына жогоркуда көрсөтүлгөндөй, достор, айтылгандай, ушул кичи район салынып бүтсө, мамлекеттик ипотекадан үй алчу биздин жарандарыбызга жеңилдик болот. Мына бул жерге эмне деген үйлөр салынат, батирлер салынат, ушул жерден алсаңыздар болот. Мынакей, достор, бүгүнкү жакшы жаңылыгыбыз ушул.